Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, урматтуу Алмазбек Акунжанович. Ушул жылдын апрель айынын башында Кыргызстан менен Өзбекстандын өкмөт башчылары Ош шаарына жолугушту да. Бул абдан жакшы да. Мен ойлойм, жолугушуу жемиштүү болсо керек деп. Өзбекстан мамлекети менен биз тыгыз жакшы мамиледе болушубуз керек. Себеби биз Баткен, Ош, Жалал-Абад, Ош шаарлары биз күнүмдүк тиричилик, жашоо тиричилик мамиле кылып, элдерибиз мамиле кылышат. Айта турган нерсем чегара маселеси, өтмөк посттор. Достукта ачык, Ош Жалал-Абадта бир дагы ушу чегара пост ачык эмес да. Азыр эки мамлекеттин дыйкандары өздөрү эккен, өстүргөн дыйкан чарбалык жемиштери өстүрүп жыйынтыгын чыгарып атышат да. Ушул учурда ушул өтмөк постторду ачсак аябай жакшы болот эле да. Урматтуу Алмазбек Акунжанович. Аравандын элдери кайрылып атат. Эми автоунаа жолун ачпай эле койсун бизге дейт. Адам өтө турган жолду ачып берсе дейт, биз дейт, 40 километр аз достукка барып атабыз дейт. Кары картаңдар бар, күндүн ысык, кыйналат. Ошол жагын карап, мен ойлойм, бир ушу эки мамлекет менен ушу бир жакшы багытта иш алып барышып, ушу жолду ачып койсок абдан жакшы болот эле. Ушу бирден бир ушу элдердин суранышы да, Алмазбек Акунжанович. Ушуну бир көңүлгө алып, абдан жакшы сүйлөшүүлөр болуп атат. Кийин дагы жолукту өкмөт жетекчилери. Буну биз жолду ачпасак болбойт, бул өтмөк посттор чегарадагычы. Абдан кыйналып атышат биз жарандарыбыз. Кийинки жана жогоруда мен белгилеп өтүп кетпедим, курулуш компаниялары боюнчачы. Ушу бир устав иштеп чыгыш керек да. Эми биз өнүгүп өсүшүбүз керек, жакшы курулуштар салыныш керек. Адамдын саны өсүп атат, күнөмгө жаш бөбөктөр төрөлүп атат. Бирок ушул 3-5 фонд түзүп, ошо курулуш компаниялар ушу мамлекетке төлөсө, ошо социалдык жактан бала бакча, мектептердин бир канча проблемасы чечилип калат эле да. Ушуну да бир өкмөттүн бир иш чарасына киргизиш керек да. Аларды кыйнабай эле, ошол мезгилде жакшынакай бир мыйзамдуу иштерди алып барсак жакшы болот эле. Рахмат силерге.